Мұнушын тайтуру емі тауынна келіп тұр деме. Көптен күткен көчмендер ойындарын ұтырлап өткөрілген Манас жумалығында айту өнерінің көрсеткіші жаңырды. Түркияның Бурса шаарында ойыштырылған мадани саамалықта 11 манасшының ішінен Рыспай Исақов гүнітіні улу дастанды баяндады. Бұл Бурса Түркияның тарихи барбары естіреді. Ошол тарихи барбарда біздің манасымыздың, біздің эпосымыздың жаңы бір чоң жаңылығы болды деп айтсам болады. Барды ушул манасты даңктады, манасты дагы бир жолу шундай бир салтанатын бийик көтөрдү деп айтар элем. Өзгөчө ошо Рыспай Исаков 5 күн бою тынбай манас айткандыгы бул өтө чоң мындай өзгөчө көрүнүш болуп келет. Биздин маданиятыбызда дагы, биздин манас таанытууда дагы ушундай бир чоң баа жеткис окуя болду деп айтар элем. Албетте 5 күн манас айтуу бул чоң өзгөчө бир чоң энергияны талап кылат. Ошондуктан анча-мынча айтылып аткандагы, анча-мынча кичинекей нерсеге көз жумуп коюп, биз улуу нерсеге сөз кылышыбыз керек. Рыспай Исаков манас айтууга 130 саат сарптады. Аны караган атайын комиссия 124 саат деп каттоого алды. Буга чейин манас Гиннестин рекорддор китебине эң көлөмдүү эпос катары кирсе, эми аны айтуу өнөрүнүн алдыңкысы аныкталып отурат. Кыргыз манасчы Рыспай Исаков топлам Гиннес рекордтор китебине эң узун убакытка айтуу боюнча кыргыз манасчысы Рыспай Исаков жалпы жыйынтыгы менен топлам 124 саат манас дастаны окуялак кыргыздыр. 124 саат манас айтуу менен Гиннес талаптарын аткаруу менен китепке катталды. Ого болушунча аракет кылдык. Эң негизгиси жалпы журт колдоп турду. Ошол колдоп турган журтка кызырлуу кыргыз журтуна ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым кыргыз касиети дүйнөнү дөңгөлөтө берсин. Тартпаймын мен быйыл кайым кармаштанган огуңа маң кайтпаймын караган такыр кагым караңгылып отурган кагымайын сыгагым. Бирок 124 саатты эң узак убакыт манас айтуу деп эсептегенге болбойт. Даңазалуу Саякбай Каралаев улуу дастанды 23 күн бою баяндаганы эл арасында айтылып келатат. Ал учурда Гиннестин рекорддор китеби негизделе эле келе. Уккулуктуу үнү, өзгөчө айтуу ыкмасы менен көрүүчү угуучуларды өзүнө арбап алган. Дал ушул себептен жазуучулар интеллигенция чөйрөсү Саякбайды 20-чы кылымдын Гомери деп аташкан. Гректердин даңазалуу акын айтуучусу мурас катары калтырган Илиада эпикалык поэмасынан манас 20 эсе чоң. Эми элестетиңиздер, Саякбай Каралаев 500 000 сапырды кагаз бетине түшүрүп, эң чоң эпос катары өзүнүн артында мурас катары калтырды. Азыр биз 78 000 эле айттык. 500 000 айтканда канчага чейин, канча күн айтмакпыз? Бул эми баягы Гиннестин артынан жарышуу демек эмес, бирок ошол эле мезгилде биздин айтуучулук өнөрдүн күчүн, айтуучулук өнөрдүн бийиктигин дүйнө жүзүнө көрсөтүү бир мисал десек болот да. Окусаң көзүм жумулсаң артымдан ата келип калысың аркадан эркек бала жок. Манастын замандашы Ырамандын ырчы уулунан башталган дастан эч бир жазуусуз кылымдар бою ооздон оозго өтүп сакталып келген. Саякбай, Сагынбай, Балыгоз сыяктуу залкар манасчылар жок, бирок алардын өнөрүн улаган муун өстү. Манас айтууга чет элдиктер кызыгып жатканы Түркиядагы саамалыкта да байкалды. Эткинлик меселесиле мединиеттердин бешиги. Дүйнөдөгү бир да эпос манаска тең келе албайт. Бул шедевр миңдеген жылдар бою муундан муунга өтүп келатат. Аны биз да аздектеп сактап, эч кандай өзгөрүүсүз келечек муунга өткөрүп беребиз. Бурса шаарынын мэри өзүнүн сөзүндө айтып жатат. Биз өзүбүздү, наркыбызды, салтыбызды манас эпосунан изилдеп таап, өзүбүздүн дүйнөбүздү кеңейтип жаткан учур. Муну мен сыймыктануу менен дүйнөгө жарыялайм деп өзүнүн сөзүндө баса белгилеп кетти. Ошол биз манастын урпактары, атабыздын урпагы болгонубузга, манас атабыздын ушул укумтук муун улап
Arbağın azdektep kelgen üçün aybay sıymıktanam. Oğundun Generaldik Assambleyası tanıgan Kırgız elinin ruhani bermeti dep anasla. Andan kiyin jakşı dostlar UNESCO'nun materialdık emes murastar tizmesine kirgende. Ошондон биз ошол да ошол чоң UNESCO'нун Генералдык Ассамблеянын ушу чечимдерине ылайык биз ошо манасыбызды дагы тарката билишибиз керек. Биз милдеттен алганбыз Кыргызстанча, Кыргызстан өзүнүн эпосун бардык дүйнөгө таркатат деген. Ошонун бир формасы катарына кабыл алыш керек да буну. Манас Семетей Сейтек үч илтиги эми кеңири изилденет. Президенттин жарлыгы менен Манас жана Чыңгыз Айтматов Улуттук Академиясы эми Манас Улуттук Академиясы деп кайра түзүлөт. Мамлекеттик жаңы мекеме толук жана бир багытта иш алып барары каралган. Ал эми Айтматовдун мурасын изилдөө Улуттук Илимдер Академиясындагы Тил жана Адабият Институтуна өткөрүлүп берилүүдө. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24 жума кайрык.